саяси туткундарга боштондук, сөз эркиндигине боштондук, сөз эркиндигине боштондук. Достор, бир аздан кийин дагы түз эфирге чыгам, байлансам азырмага кичине ыңгайсыз болуп турат. Эркиндиги, адам укугу сыяктуу багыттарыбызды бүгүнкү бийлик 3 жылдын аралыгында толугу менен төбөлөп тепсеп, биздин майтарып салды. Бардык өзүнүн ой пикирин айткан биздин инсандардын баары бүгүн түрмөдө. Күн сайын биздин катарыбыз өсүп атат. Эмкисинде дагы бүгүн каалоочулар көп. Америка чоң болгондугуна байланыштуу, штаттар бири-бирине алыс болгондугуна байланыштуу, биздин мекендештер көпчүлүгү Чикагода жашаганына байланыштуу бүгүн келе албай калды. Кийинки митингди эмкисин биз Чикагода консульствода өткөзөбүз. Ал жакта каалоочулар абдан көп, буюрса ал жакта көбүрөөк киши чыгат. Азыр элчи эмне деди? Гаплаштыңызбы ичкерге кирип? Эмне дешти? Элчи бизди азыр бардыгыбызды кабыл алмай болду. Буюрса биздин көйгөйлөрдү укмай болду. Анан ошондой эле биздин бийликке кандай талаптарды жеткизип коюу тууралуу ошо суроолорду бизден угайын деди. Яны сиз менен жакшы гаплашты. Дипломатик гаплашты сиз. Ооба, биз менен кайдашмады сизни бу жерде. Жок, биздин элчиликке, консульствого өз үстүндө эч кандай мындай претензиябыз жок. Буларга каршы пикирибиз жок. Болгону биздин бийликке, өз үстүн Кыргызстандын бийлигине бардык бизди коюп жаткан талаптарыбыз, нааразычылыктарыбыз. Болгон ошону гана элчилик жеткизип койсун деп биз өтүнөбүз. Сиз өзүңүз Америкада жашайсызбы азыр? Мен өзүм Америкага башпанек сурап келгениме азыр эле убакыт болду. Качандан бери? 2 ай болуп калды. Кыргызстанда каяотуңуз хаф астыда дедим анки. Кыргызстанда дагы активдүү жаран болчубуз. Ал жактан 1,5 жыл түрмөдө отуруп чыктым. Бизге да тынчтык керек, биз да тынчтыкты каалайбыз, бирок биз демократиялык жол менен өнүккүбүз келет. Биз ошол эле Корея элиндей, Жапония элиндей, Сингапур элиндей, Европа, Америка элдериндей өнүккүбүз келет. Демократиялык жолдо өнүккүбүз келет. Бүгүнкү күндө биздин мамлекетте авторитаризм, диктатура орногон. Ошолор бийлик өзүм билем, каалаганымды кылам деген саясатты жүргүзүп атат, сөз эркиндигин чектеп атат. Туура кадрларды койбой, ошол коррупцияга аралашкан кадрларды кызматтарга коюп, ошонун артынан мына мамлекетибиз күндөн күнгө артка кетүүдө. Биз ошол мекенибиз үчүн күйөбүз, мекенибиз өнүп өссө дейбиз. Биз акыйкат үчүн, ошол үчүн чыгып отурабыз бул жерге. Сиз өзүңүз журналист болгонсуз Кыргызстанда? Эмне саатта иштегенсиз? Жарандык активист, фейсбукта активдүү колдонуучу. Ошол мурда бийликтен баштап ушул бийликке чейин сынап келем бийликти. Ошол бийликтин акыйкатсыздыгын айтып келем. Чыгармачыл адам болгондон кийин биз ошол жашоонун ак каразын айтабыз. Эмне акыйкат, эмне акыйкатсыздык, биз ошону айтып келебиз. Качан келдиңиз Америкага? 4 жылдай болуп калды. 4 жыл. Демек 4 жылдан бери бу жердасыз. Бул жерде. Кыргызлар канчалык инок бирден бу жерде? Түшүнбөй калдым. Кыргызлар канчалык жамоо канчалык акыл? Бул жакта бул Филадельфия шаарында 3000 тегереги дешет. Америка боюнча көп, эми Чикаго шаарында мындан да көп. Эл көп. Бүгүнкү күндө ошол Кыргызстандагы эл ушул кугунтуктоолордон, камоолордон коркуп бүгүнкү күндө сүйлөбөй отурат. Сүйлөгөндөрдү мына мынтип камап бүгүнкү күнгө чейин саясий кугунтук кылышып, эч кандай жасалма кылмыш иштерин козгошуп кармоо отурушат, эркиндиктерин чектеп отурушат. Бул жакта адамдарда корккондор да бар, ошол жакта туугандар үчүн корккондор бар, камабасын, кугунтукталбасын дегендер, ошондойлор да бар да катарыбызда. Бирок биз коркпошубуз керек, биз Алланын алдында чындыкты гана айтышыбыз керек, акыйкатты гана айтышыбыз керек, өнүгүшүбүз керек башка элдерди. Биз бүгүнкү күндө башка коңшу элдерди, дүйнө жүзүндө мамлекеттерди карап теңелбей калдык да. Биз ошол бизди камап коот менен чектелип, ошол мамлекеттик деңгээлден чыкпай калдык да. Ошол өтө өкүнүчтүү нерсе. Мамлекетибиз талкаланууда, уурдалууда, мурдагы коррупционерлер кайра кызматка келип уурдап чыгып алып кетишип атат. Биз ошол нерсеге каршыбыз. Суроону түз жооп бере алган жоксун чечкенге? Чегере маселесин чечкенге эч ким каршы болгон жок. Бирок бизде кызыкчылыктар коркуп кетишибиз керек. Оозуңузду жабыңыз дагы. Сиз менин оозумду жаппаңыз. Кыргызстандан оозуңуз жабылган үчүн биз жака келип отурабыз. Потому что сиз биздин оозубузду жаптыңыз. Бул моментте байке сиз ушундай айтып жатырсыз. Жок, кандай эмес. Эмне сурап атасыз? Эмне үчүн себеби? Себебин түшүндүрүп берем. Себебин айтасыз. Себебин мына биздин байкебиз канча 1 жыл 6 ай отуруп чыкты. Менин байкем өзүм. Ошондой айынан келип отурам мен.
Anan? Anan oşo bayke. Misal siz otursanız nakıl merde. Hem hazır. Ну түшүндү. Айтты, сиз айттыңыз. Кыскасы нагыл мерде негизги максатыңызга. Негизги максат ошол кемпир ачылар, саясий уундук жеп жаткандар боштондукка чыксын, негизсиз камалып жатат. Аны кыргыз эли дагы баары көрүп турат. Чындык бүгүнкү күндө камалды. Акыйкат жок. Мыйзам иштебейт. Мыйзам карапайым эл иштейт да өйдө жакта иштебейт. Биз ошого каршыбыз. Сиз бул жерде канча болду жалгыз? 4 жыл болду. Кайсы жерде турасыз? Филадельфияда. Сиз чи? Мен ошо байкелерди колдойм деп келдим. Мен биринчиден Кемпирабадды өткөрүп бергенибизге каршымын, толук каршымын. Ошо ичим күйүп атат. Анан ошого каршы чыккан биздин граждандык активисттер, депутаттар камаганына ошого мен каршымын. Ошого өзүм. Ошо мнениямды айтып атам. Кимсиз? Мен башында айтып өткөндөй эле бияктын түрүндө бардык саясий туткундарга боштондук биздин талап биринчи. Биз бүгүнкү өлкөдө конституция каршы соттордун чечими тынч жыйындарга тыюу салып атат. Ошого да каршыбыз. Биякта көрсөтүлгөн бардык саясий туткундар үй камагына чыксын, эркиндик берилсин. Бүгүн биз элчиликке биякка өкүлчүлүккө эч кандай претензия коюп келген эмеспиз. Болгону эми биз жаран болгондон кийин Кыргызстанды өзүбүздүн ошол бийликке жетсин деп өзүбүздүн элчиликтин астында чыгып атабыз. Буга жергиликтүү мыйзам жол берет экен, уруксат кагазын алганбыз, ошон үчүн чыгып атабыз. Сизге суроо берсе болобу? Сиз кандай деп ойлойсуз Кемпир Абад кетип калганына? Мен сизге бир суроо берейинби? Жок, сиз менин суроомо жооп берсеңиз, анан мага суроо бериңиз. Бул суроого өзүңүз эле жооп берип коесуз. Мен өзүм буга жооп берем. Жок, мен сиздин оюңузду жеке мына посол катары эмес, жеке жаран катары мындай суроо атам. Мен түшүнүп атам, мен сиздин үнүңүзгө толук жооп берем. Просто ошого чейин бир нерсени тактап коеюн да. Сиз мисалы үчүн соңку 30 жылда кыргыз өзбек чекарасында ондогон адамдар каза болду. Ошону билесизби? Аны билебиз. Ондогон адамдар каза болду. Бейкүнөө адамдар каза болду. Эмне себептен? Айтыңыз. Чек ара чектеми такталбаган үчүн демаркация болгон эмес. Вот азамат. Делимитация болгон эмес. Вот азамат. Аны биздин улуу мурунку биринчи президентибиз ошо чечип коюш керек болчу. Аскар Акаев. Азамат. Негизи да? Анан чечилбей калган. Патриот экенсиң го. Чечиш керек болчу. Ондогон адамдар, мен ошол мына ошол региондон болом. Ондогон адамдар каза болду. Ошондо мына кармалып аткан адамдар бар, биринчи деп айталбы? Өлүп аткан. Эмне? Эч ким эч нерсе деп айткан жок. Ондогон адамдар болду. Жергиликтүү эл чыркарарга чыгып атпады. Баарын оолун жакты го. Чыркап чыгып атты. Баткенде эки жолу кырылды кыргыз эли. Элин оолун жагып койду. Жок, ошол айтат, ошол себеп эмне болуп атат? Бийлик оозун жагып атабы, ошо айтып чыккандар. Биз айтып атабыз, айтып чыккандар. Жок, жок. Себеби чыгаран чечилбеши деп иним айтып атат. Экинчи. Борбордук Азияда канча мамлекет бар? 5 мамлекет бар. Туурабы? Бардыгы советтик, мурдагы советтик өлкөлөрдүн кирген өлкөлөрүбүз. Эми ошол 5 советтик өлкөлөрдө экономикалык өнүгүү качан болот? Качан инвестиция келсе болот? Инвестиция келет качан? Качан тынчтык болсо регионда. Прекрасно билесиз, мына жерде ишке дегенсиз. Туура айтамбы? Жооп берип коеюн. Туруп турсам жооп бербейсиз азыр. Мен айтам. Карасаңыз. Тынчтык болсо болот. А ошол тынчтыктын себеби эмне? Чек ара маселеси. Чек ара маселеси чечилген эмес. Чек ара маселесин чечүү 7 миллион кыргыз элинин кызычылына жооп берет. 7 миллион кыргыздын кызычылына жооп берет. Мына сиздер колдойсуз муну. Мына элимди да колдойт. Жок, аны колдойм. Бирок көрдүңүзбү? Жок, бүгүнкү бийлик ошол жок, кыргыз мамлекети үчүн пайда.